Ассалому алейкум, урматтуу авто сүйүүчүлөр! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн буюрса 2-число, 7-ай, 2024-жыл. Бишкек убактысы түшкү саат 2 болуп калды. Буюрса, Мирбек акебизге 10 күндөн бери машина карайбыз, аукциондон карайбыз, готовый варианттарды карайбыз. Кыскасын айтканда, 10 күндөн дагы ашып калды. Мына бүгүн 12 500 долларду алып отурам. Kia K7, 2019, үч объем газ, полностью заводской краска. Бул машинени кечетен бери Кореядагы балдар менен биз жетишпей калып, бирөөлөр бронь кылып койгон экен. Анан жана акыркы жолу чалганда, буюрса, машина бизге буйруган экен. Мирбек акебизге бердик. Мирбек аке, машинаңыз майда болсун, астынан шамал өтүп тура берсин, жалаң жакшылыктар гана. Ишиңерге ийгилик жаайт. Рахмат. Жаңы эле аукциондон Kia K5ти 10 030 долларга бирөө ойноп утуп.